ответил. Воду поставил. Можно воду поставить, да? Давай, ставь. Ахмед, Ахмед, Ваня, иди сюда, Ваня. Три человека вниз сядь, да? Замечательно, Ваня, шевалишь. Ваня, шевалишь, сходка. Саламатсыздар, урматты футбол сүйүүчүлөрү, Кыргыз спорт ТВ каналында. Демек, Вячеслав Аминдин элесине арналган турнирдин бүгүн финалдык күнү жана анда Илбирс менен Абдышата 3-чү орун үчүн атсалыш өтөт. Бул 2013-чү жана андан кийин төрөлгөндөр арасында жашыл кийимчендер Абдышата ал эми көк кийим менен Илбирс беттеш өткөрүп атат. Кечээ алар жарым финалда таймашты Дордой менен жана ошондой эле Кайрат менен болгон оюнда алар мүмкүнчүлүктү финалга чыгуу мүмкүнчүлүгүн алдырып ийишкен. Андыктан азыр 3-чү орун үчүн атсалышуу ошентип ишке ашып атат. Кечээ чындыгында өтө ири эсептер катталды кечээки оюнда. Бул ушунда А тайпасынан чыккан Абдышата дагы Илбирс экөө тең Б тайпасынан чыккан Дордой менен Кайратка ири эсеп менен жеңишти алдырып ийген. Бирок албетте коло байгөө үчүн аларда мүмкүнчүлүк бар. Абдышата оң канаттан чабуулга кирип бара жатат. Бирок Илбирстин оюнчулары азырынча коргонууда катачылык кетире элек. Оюнчуларды тааныштырып өтөлү. Абдышатанын курамы ошондо Салмоорбек Жумадилов 79-чу номерде, Жолдош Атаканов 94, Улук Теңирбергенов ал 81-чи номерде. Биз азыр жалпы курам тааныштырып атабыз. Албетте старттык жана алмашуудагыларды кошуп Изат Дарбеков 70-чи номерде, Амир Сыргаков 61, Белек Сапарбеков ал 24, ал эми Иван Сырица ал 1-чи катар саны менен дарбазада. Элдияр Адилканов 56, Нурдан Алманбетов 72, Ахмет Жумаев 51, Самир Данияров 7-чи номерде, Нуралы Муслимов 6, Адил Салтыкеев 83, Эмиль Ирдяков 57, Амирхан Назумдинов 52 жана Бекназар Шаршенбеков ал 27. Бурчтан чыгаруу алыскы бурчка топ негизинен жетти, бирок дал ушул жерде дарбазага сокуз атканга бир аз же бийигирээк секириш керек болчу, же албетте артыраактан, же болбосо топ бир аз бийигирээктен кетти деп эсептелет. Ошентип азыр Илбирс чабуулун оң канаттан бул жерде баштап келе жатат. Азыр болсо эми Илбирстин оюнчуларын тааныштырып өтөлү. Буга чейин Абдышатанын оюнчуларын сиздерге айтып өттүк. Бул жакта Азамат Муратбеков 1-чи катар саны менен дарбазада, Даниэль Дордоев 2-чи, Даниил Грабовский 11, Умар Калилов 19, Ариет демек Жанышбеков ал 6-чу номерде, Эрхан Чалбаев ал 13-чү, ал эми Айдар Чынарбеков 66, Дастан Доронов 10-чу номерде, Бектур Сансызбаев 16-чы, Адил Айдарбеков 8-чи, Назар Капаров 23, Бектур Адылканов 24,
Родион Красный ал 9-чы номерде, Байбол Асылбеков 27, Арлан Усыбалиев 15 жана Исхак Абсатаров 7-чи. Ошентип эки тараптын тең оюнчулары менен таанышып алдык. Азыр болсо Абдышата чабуулду баштап бара жатат оң канаттан бир караганда. Орой оюн орун алгандай көрүнгөн, бирок иш жүзүндө жөн гана. Ооба, бурчтан чыгаруу ишке ашат. 6-чы номердеги ошондо Нуралы Муслимов. Нуралы Муслимов мына сары баш кийимин ал алыскы бурчка топту чыгарды. Топко эч ким каткан жок. Негизинен дал ошол жердеги Абдышаттан оюнчулары чабуулга чыгышы керек болчу. Бир аз артка чегинип соккуз атканга негизинен шарт бар эле. Кайрадан Абдышата чабуулду. Борбордук бөлүктөн улап келе жатат. Мына дриблинг бир нече оюнчунун курчоосунда калган эле. Алыстан тебилген топ кайтты. Абдышата кийинки экинчиден менен сол канат аркылуу чабуулду баштап келе жатат. Урматтуу көрөрмандар, эки тарапта тең оюн талаасында 6-дан оюнчу дарбазачыдан сырткары, ошондо дарбазачы менен 7. Бул ушул 10 жашка чейинкилер арасындагы эң туура, демек стандарттык чечим деп айтсак болот. Оюнчулардын саны канчалык көп болсо, демек футболчулардын бутунда топ азыраак дейт. Мындай 10 жаштагы окурактагылар үчүн топ менен көбүрөөк жүргөн, топ менен көбүрөөк жүргөн жакшы. Ошондуктан албетте жалпы Кыргызстандагы ушул турнирлерде албетте балдар футбол лигасы, негизинен эле Кыргыз футбол союзунун тиешеси бар турнирлерде дал ушундай демек сандагы оюнчулар ойноп келет. Азыр Илбир чалды баштады. 2-1 оң канаттан сокку, дарбазачы сейф жасады, бирок кайрадан чалды. Илбирсин оюнчулары улантканга мүмкүнчүлүк бар. Албетте шашып сокку узатты, жакыныраак кирип барганга мүмкүнчүлүк бар болчу. Бир коргоочуга 2 оюнчу ал жакта чыгып калган эле. Илбирсин оюнчусу кулады, бирок калысын шкыргы бул жерде үнсүз. Ошол жерде мына Айдар Чынарбеков кулаган болчу. Азыр жогорку ылдамдык менен Бекназар Шаршембеков оң канаттан кирип барган. Илбирс топту өз карамагына алды. Булар 20 мүнөттөн 2 тайм ойношот, урматтуу көрөрмандар. Топ азырынча борбордук бөлүктө сакталып атат. Ушул 13-чү номердеги Илбирстин оюнчусу өтө активдүү болууда. Бул Эрхан Чалбаев. Азыр борбордук бөлүктөн узатылган сокку албетте аянтты таштап кетти, дарбазаны көздөй. Албетте таамай барган жок. Негизинен бул ыкма өтө жакшы, эгерде дарбазага таамай бара турган болсо. Дарбазачынын бою өтө узун эмес, ошондуктан үстүңкү тирөөчтүн бир аз астынан өтсө аларга кадимкидей маселе жаратат. Ошондуктан айырмасы жок, кайсыл аралыктан сокку узатасың, эң башкысы ошол тирөөчтүн бир аз ылдый жагынан барышы керек. Оң канатка топ өттү. Урматтуу көрөрмандар, бул Кыргызстандын улуттук курама командасынын оюнчусу, Кыргызстандын спорт чебери Вячеслав Аминдин жаркын элесине арналып өтүп жаткан турнир. Вячеслав Амин дал ушул Абдышата клубунда ойноп жүргөн жана бул турнирди дал ушул Абдышата клубунун демек өкүлдөрү уюштуруп атат. Кант шаарында орун алууда. Эл аралык турнир албетте Алматыдан Кайрат клубунун бир нече жаш курактагы өкүлдөрү келди. Андан сырткары Кыргызстандын ар кайсыл аймагынан катышуучулар өздөрүнүн күчүн сыноду. 10 жашка чейин, 11 жашка чейин жана ошондой эле 12 жашка чейинкилер арасында 3 жаш категория боюнча турнирлер орун алып атат. Көк кийимчендер Илбирс. Илбирс дагы өтө жакшы долбоор деп айтсак болот. Абдышата негизинен эле ушул жаш өспүрүмдөрдү даярдап, негизи футбол чыныгы футболисттерди даярдап чыгаруу жагынан негизги булак болуп келген Кыргызстанда. Канчалаган улуттук курама командага оюнчуларды тарбиялап чоңойтту. Жана акыркы жылдарда албетте Илбирс дагы өздөрүнүн жакшы тарбиялануучуларын
азырынча улуттук курама команда болбосо да, жок дегенде жаштар улуттук курама командаларына толук жеткирип атат. Келечекте мына ушул Илбирс менен Абдышатанын демек көптөгөн тарбиялануучулары жок дегенде Кыргызстан деңгээлинде болбосо эл аралык деңгээлде өздөрүн көрсөтөт деп толук ишенсек болот. Мындан сырткары албетте башка футбол академиялары бар, башка долбоорлор бар. Абдышата Илбирстен сырткары мына Дордой жакшы иштеп келет. Ошол эле мында Оштун футбол академиясы азыр болсо өтө сонун сокку. Ошол жерде Солбут менен демек Дастан Доронов жакынкы бурчка сокку кадаган болчу. Ал жерде албетте дарбазачы Иван Сырица аны кайтарып кетти. Андыктан бурчтан чыгарып ишке ашат. Бурчтама топту ишке ашыруу үчүн Адил Айдарбеков. Айдарканов демек келди. Жакынкы бурчка топ. Илбирстин оюнчуларынан бул жерде эч ким жок болуп калды. Азыр караңыздарчы топ ушул жерден артына тийип калган болчу. Жаңылбасам бул ошондо. Азыр мейли ал тууралуу кийин сөз кылабыз. Жакшы пас. Коргоочу кайтарып кеткен сокку бир аз бийигирээк. Бекназар Шаршембеков ушул жерде алыскы тогуздукту камалоого алган болчу. Өтө сонун. Демек сокку узатуу позициясы анда жаралган эле. Эки оюнчунун курчоосунда калды. Бирок пас бергенге жетишти. Ошентсе дагы ал Илбирс жүрүшкө чыгат. Борбордук бөлүктө тоо үчүн күрөш. Жана бул жерде топ жакшы келди. 94-чү номерде ойноп аткан Абдышатан курамындагы оюнчу. Бул атап Жолдош Атаканов. Жолдош Атаканов мына борбордук чабуулчулук кызматты демек аткарып атат. Кайрадан топту алды. Жолдошун дарегине негизинен чыгышы керек эле. Бирок албетте коргоочунун өткөн жок. Жакшы пас. Жайрак чуркап койду жана ушул жерден Бекназар Шаршембеков. Бекназар Шаршембеков өтө активдүү. Ал чабуулда дагы өзүнүн салымын кошуп атат. Коргонууга дагы жетип келип азыр көрдүңүздөрбү? Атаандаштан эрте чуркап барып демек сокку узатууга тоскоолдук кылып калды. Мына кайрадан Бекназар. Бекназар пас берди. Жана азыр Абдышата топту оюнга кошуш керек. Самир Данияров. Ал мезгилде алмашуу мына 72-чи номер менен Нурдан Алманбетов кирди. Ал 74-чү номердеги Белек Сапарбековду алмаштырды. Бекназар. Бекназар топту алган учурда азыр алгач демек бут кийими болсун байлап алсын, андан кийин оюн уланат. Бекназар топту дагдылуу топ менен бара жатат. Караңыздарчы кандай ишенимдүү. Бул жерде топту жазгырып өтүү. Эми бурчтан чыгарып ишке ашат. Мына жаңы эле алмашууга чыккан ошондо Нурдан Алманбетов бурчтан топту көтөрмөкчү. Үч оюнчу айып аянттын ичинде. Абдышатадан жакынкы бурчка топ келди. Ал эми бул жерде Азамат Муратбеков топту кармаган. Ал учурда топко 8-чү номер менен Адилет Айдарканов бир аз жетпей калды. Кайрадан борбордук бөлүктө тоо үчүн күрөш. Бекназар. Бекназар карасаңыздар ар бир эпизод аягына чейин ойноп атат. Бирок ал жардам берген жок. Азыр Илбирс топ менен ауттан оюнга кошулду. Кайрадан Илбирс оюнчулары мына 23-чү номер менен ойногон бул Назар Капаров. Ауттан топту оюнга кошкон эле. Тереңден чыгарылган өтө сонун пас. Жекеме жекеге мүмкүнчүлүк бар. Бирок топто биринчи. Кайрадан эле Азамат Муратбеков. Адилет Айдарканов топту чыгарып берген. Өнөктөшүнө топту сактап калганга мүмкүнчүлүк болобу? Адилет андан ары дарексиз пас болуп калды. Ой, кандай сонун топту жазгырып алуу. Адилет сол канаттан баратат бир аз топко жетпей калып анын жыйынтыгын көрдүңүздөр да. Азыр Абдышата топ менен болот.
Сзади Самир сейчас может туда, смотри, игрок остался. Сыртта чыккан жок бутап. Демек ойын уланат. Бир караганда линиянын сыртына чыгып кеткендей көрүнгөн. Илбирстин ойунчусу жана гол. Муну ошентип алгач дарбазачы кайтарган менен андан кийин ошентип эгилик жаратып кетти. Голдун автору 10-чу номердеги Дастан Доронов. Ага чейин албетте биринчи сокку узаган болчу. Өнөктөшү тараптан дарбазачы канчалык өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтпөсүн. Ошентип бул жерде жыйынтыгын чыгарып кетишти. 1-0 менен ошентип Илбирс командасы алды да. Азыр Илбирс кайрадан чабуулун баштоодо. Оң канаттан ушул Назар Капаров бара жаткан. Илбир сокту өздөрүнө алды. Абдышата, Бекназар оң канатка. Топ аянттан чыкса анда Илбирстин пайдасына чечилет. Ооба, ошондой. Бекназар физикалык жактан да өтө демек мыкты даярдыкта жана ошол эле мезгилде оюнга болгон түшүнүгү дагы өтө жакшы экен далилдеп атат. Азыр сыртка чыгып кетти Абдышата топ менен. Чоң кат ачылып кеттирди. Бул жерде Родион Красный болуш керек жаңылбасам. Жана каршы чабуул орун алып баштады. Сокку. Сокку дарбазачы кандайдыр бир маселе алып келген жок. Абдышата кийинки аракет менен жүрүшүн улантат. Алмашууга чыккан. Аз Бекназарга топ берилди. Гол ал учурда Бекназардын пасынан кийин ошол жерде анын өнөктөшү демек жекеме жекке чыгып туруп ал жакта гол жаратып кетти. Ал эми бул голдун автору ошондо 94-чү номерде ойноп аткан Жолдош Атаканов. Жолдош Атаканов эсеп санын теңеди. 1-1. Жана кезектеги Абдышатан чабуул. Сол канаты ачык, бирок бул тараптан Жолдоштун дагы бир соккусун көрөбүзбү дегенбиз. Иш жүзүндө андай эмес. Ага тоскоолдукту ушул жерден Назар Капаров көрсөтүп калды. Абдышата кайрадан чабуулун оң канаттан баштап келе жатат. Илбирс үчүн азыр демек мүмкүнчүлүк бар болчу, бирок Бекназар өзү баратат. Бекназардын сол канатка Жолдошко берген пасы. Бекназар Шаршымбеков топту тепти. Жана тама эмес. Биринчи тайм ошентип өтө кызыктуу өңүттө өнүгүп атат. Топ Абдышатада, андыктан бул жерде ышкырык жаңырган жок. Ошол жерде мына 51-чи номерде ойноп аткан Ахмет Жумаев оюнга аралашкан болчу. Ахмет Жумаев буга чейинки мына тайпалык баскычтарда, жарым финалдыкта оюнда өтө активдүү болгон эле, бирок экинчи таймда көп байкалбай аткан. Мына азыр биз аны оюн талаасынан көрүп атабыз. Өтө жакшы чыгарып берүү рикошеттен кийин аз жерден дарбаза торунан орун алып кала жаздады. Аз кайрадан бурчтан чыгаруу. Ушул жерден сокку узатса болот. Бекназар топту төшү менен токтоткон учурда бир аз алысыраак кетирип алды. Азыр менин оюмча аут бул жерде орун алышы керек. Ооба,
алмашууга чыккан оюнчу Нурдан Алманбетов аны ишке ашырат. Бут кийим болсун, бул да байлоо болсун. Албетте даучулар өтө көп кездешип атат. Россия футбол премьер лигасында мисалы үчүн Вагнер Лав деген оюнчу бар болчу, ЦСКА-да ойноп жүргөн. Мен оюнча германдардын эсинде болуш керек. Ар бир оюнда жок дегенде бир нече ой кандай сонун сокку жана дарбазачы сейф жасап кетти. Азамат Муратбеков өтө оор топту алып чыкты. Ошол Вагнер Лав дайыма оюндун учурунда бут кийим болсун байлап эле жүрө берчү. Жана андай көрүнүштөр азыр бул оюнда дагы байкалып атат. Дарбазачынын да бут кийим болсо чечилип кетиптир, бирок ал өзү азырынча аны байкай элек. Иван Сырисанын бут кийим болсо чечилип калыптыр. Азыр Бекназар өзү кирип барды, сокку узатты. Албетте окуяны өнүктүргөнгө эки өнүктөш бар эле. Ага караганда жакшыраак позицияда турган өнүктөштөр бар болчу, бирок өзүнүн деле чыгып барганы өтө туура болчу. Дарбазачы ал жерде дагы ийгиликтүү ойноп кеткен. Бул жерде Азамат Муратбеков. Азамат Муратбеков өзүнүн өнүктөшүнө негизинен топту жеткирген болчу. Сонун 8-чи номерде ойноп аткан Илбирстин оюнчусу Адилет Айдарканов жакшы корпусу менен атаандашты тосуп өнүктөшүнө өткөрүп берген эле. Ал учурда биринчи тайм жыйынтыкталды. Азырынча эсеп сандары 1-1. Алгач Абдышата, алгач Илбирск гол киргизди, андан кийин Абдышата ошентип абалды теңеди. Азырынча 1-1 менен тыныгууга кетебиз, андан кийин экинчи таймда жалгасабыз. Экинчи тайм башталды, урматтуу футбол сүйүүчүлөр. Вячеслав Аминдин жаркын эле эсимине арналган турнирдин финалдык оюндар күнү бүгүн орун алып атат. 3-4 орун үчүн болгон Таймаш Абдышата менен Илбирс командаларынын ортосунда. Албетте жашыл кийимчендер Абдышата, Илбирс көк кийим менен. Биринчи тайм 1-1 эсебинде жыйынтыкталган болчу. Азыр болсо Илбирс сонун чабуулда, дарбаза бош жана Таамай сокку бул жерде орун албай калды. Идеалдуу мүмкүнчүлүктү ошентип Илбирс кетирип алды. Ошол замат каршы чабуулга Абдышата жөнөгөн, бирок бул жерде ошол 94-чү номерде ойноп аткан Жолдош Атаканов топко бир аз жетпей калды эле. Ошентип жыйынтыгында биз бул жерде соккуну көрбөй калдык. Мына урматтуу көрөрмандар, экинчи тайм өтө кызыктуу башталды. Эки тарапта тең гол жаратканга мүмкүнчүлүктөр болду. Бирөөсү мына бош дарбазага сокку узата албай калды, экинчиси өтө керектүү учурда топту албетте токтотконго жетишпей калды. Азыр Абдышата бурчтан чыгарууну ишке ашырат, баш менен сокку гол. Бекназар Шаршембеков ошентип алыскы тоозукка башы менен соккуну узатып Абдышата командасын алдыга алып чыкты. Бул Абдышата үчүн экинчи гол. Биринчисин Жолдош Атаканов киргизген болчу биринчи таймда. Ошентип Абдышата алгачкы ирет алдыга озуп чыгып олтурат. Анткени биринчи таймда алгач Илбирс гол жараткан эле, андан кийин Абдышата эсепти теңеди. Азыр мына ушундай дагы бир өзгөчө көрүнүш. Кайрадан эле Бекназар беттештин негизги мыкты оюнчусу аталууга негизги талапкер. Дал ушул Бекназар Шаршембековду айтсак болот. Чындыгында башы менен идеалдуу соккуну узатып гол жараткан эле. Мына кайрадан ал, азыр Жолдошко топту чыгарып берди. Жолдоштун ылдамдыгы бир аз жайыраак экен. Жолдош Атаканов эгерде ылдамыраак чуркап жөнөсө, анда ал үчүн чоң мүмкүнчүлүк жаралмак. Азыр Илбирс чабуулга жөнөдү жана жерге жатып болсо дагы бул жерде оюн жүргүзүп атат. 11-номердеги Даниэль Грабовский
Андан кийинки мына эпизодторду көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Дагы бир ирет оюнчуларды эсиңиздерге салып өтөлү. Абдышатада, демек дарбазада Иван Сырица биринчи катар саны менен, ал эми Салмурбек Жумадилов 79, Жолдош Атаканов 94, Улук Теңирбергенов 81, Изат Дарбеков 70-чи номерде, Амир Сыргаков 61, Белек Сапарбеков 74, Элдияр Адилканов 56, Нурдан Алмамбетов 72, Ахмет Жумаев 51, Самир Данияров 7, Нуралы Муслимов 6, Адил Салтыкеев 83, Эмиль Ирдяков 57, Амирхан Низамуддинов 52, Жанабек Назар Шаршенбеков 27. Ошондой эле Азамат Ногоев бул Абдышата командасынын башкы машыктыруучусу, дал ушул 2013 жылы төрөлгөндөрдүн башкы машыктыруучусу. Чындыгында бул команда азыр ошентип бир гол артыкчылык менен алдыда келе жатат. Илбирстин курамы Азамат Муратбеков биринчи номер менен дарбазачы, ал эми Даниэль Дурдоев ал экинчи номерде, Даниил Грабовский 11, Умар Калилов 19, 6-чы номерде Арет Жанышбеков, Эрхан Чалбаев 13, Айдар Чынарбеков 66, Дастан Доронов 10-чы номерде. Ал азырынча жалгыз голдун автору. Илбирстин курамындагы Бекназар азыр оң канатка топ төргөн учурда атамдаш андан топту алып алды. Бирок Абдышат анча уланып атат. Жолдош Атаканов сокку гол! Жолдош Атаканов 3-чү голду өз командасынын жана өзүнүн 2-чү голун жаратты. Дубль жасады атамдаштан топту алгандан кийин. Бул ирет дагы алыскы 9-дукка соккузатты. Ошентип эсеп эми 1-3-кө айланып кетип атат. Абдышата чындыгында тыныгуудан кийин кадимкидей артыкчылыкка ээ болуп баштады. Биз Илбирстин оюнчуларын тааныштырып аттык эле. Ошондо Дастан Доронов 10-чү, ой, ал учурда гол. Илбирс ошентип азыркы голго гол менен жооп берди. Кайрадан эле ошол Дастан Доронов, ал дубль жасады. Биринчи, экинчи голдун автору Дастан Доронов. 10-чү номерде ойноп атат Илбирстин курамында. Ал мезгилде Абдышата сол канаттан кирип бара жаткан Адил Салтыкеев болсо андан топту кандайдыр бир жок тескерисинче бул жерде Назар Капаров оңой эле алып койгон болчу. Сокку алыскы бурушка жана тоо үчүн күрөш. Самир Данияров сокку узаткан эле. Биз таанышууну уланталы. Мына Назар Капаров жок, Дастан Доронувду айтты. 10-чү номерде Илбирстин курамында андан кийин Бектур Сансызбаев бар 16, Адилет Айдарканов 8, Назар Капаров 23 болсо, Бектур Адыл Касымов ал 24, Родион Красный 9, Байбол Асылбеков 27, Арлан Усубалиев 15, жана Исхак Абсатаров 7. Ошондой эле Краснов ал Илбирс командасынын башкы машыктыруучусу. Сонун бара жатат оң канаттан. Бул жерде Даниэль Грабовский келе жаткан. Жана оюнчулардын баарына топ өтүп кетти. Топ азыр Абдышата командасында. Ал учурда Жолдош Атаканов кайра жөнөдү. Анын тепкен тобун кайтарып кетти. Бектур Адылканов Адылкасымов беле ушул жерде, демек 16-чы номерди ойноп аткан Илбирстин оюнчусу чындыгында ишенди, аракетти көрсөткөн. Борбордук бөлүктө тоо үчүн күрөш. Жолдош Атаканов 3 оюнчунун курчоосунда калган эле. Бирок ага карабастан Абдышат азыр топ менен жүрөт. Дарбазачы
Ол жерден Иван сырса топту аянтын сыртына. Чыгары ох азыр. Накалсын ышкыргы жаңырды чындыгында. Түптүс мына бетке тиземейин соку заталды буту менен албетте өтө бийик көтөрүлген эле. Бул кокустук, бирок бул жерде менин оюмча сары кагаз берсе деле. Аздык кылбайт бүгүнкү. Калыс Айдана Жылдызбекова бир сыйра оюнчунун абалын байкап чыкты, баары жайында экен. Ойнондон арууланат. Эрежени бузган бул жерде Даниэль Грабовский болчу, ал эми жабыркап калган оюнчу. Бул 6-чы номерде ойноп аткан. Ошондо Нуралы Муслимов. Негизи эле бүгүнкү беттешти мына Нурсултан Абдираев менен Айдана Жылдызбекова тейлеп атат. Нурсултан Абдираев биринчи калыс, Айдана Жылдызбекова экинчи калыс. Азыр экинчи тайм орун алууда. Топ Абдышатан пайдасында. Аны капталсыздыгынан ошондо 74-чү номер менен ойногон Белек Сапарбеков оюнга кошуп берген эле. Азамат Муратбеков. Тоо үчүн күрөш. Эң акыркы көтөрмөмдө Нуралы Муслимов аны кайтарып кеткенге жетишти. Биринчи тайм тең чугу менен аяктап, ал эми экинчи таймда ошентип эсеп 1-3 айланып кетип олтурат Абдышата. Албетте өз үйүндө дээрлик ойноп атат деп айтсак болот. Бул Кант шаарындагы Спорт Сити стадиону. Абдышатанын сырткары Мисс стадиону бар. Ал жакта дагы көптөгөн демек атайын футбол аянттары жайгашкан. Ал эми Бишкектен келди Илбирс командасы. Азыр Илбирстин курамында алмашуу Грабовскийдин ордуна 7-чи номер менен ойногон Исхак Абсатаров кирди. Жана ошол замат Илбирс чабуулун баштап келе жатат. Оң канатка Абсатаровго топ жетти. Жаңы гана алмашууга чыккан Абсатаров бир оюнчуну жазгырып экинчисинен топту акырындап алып өттү эле, бирок албетте мындай учурда ар бир долю секунд өтө маанилүү. Ошол эле эки голдун автору бул жерде Дастан Доронов оң канаттан активдүүлүгүн көрсөткөн болчу. Абдышата оң канаттан ауттан топту оюнга кошот. Азыр Илбирс. Илбирстин чабуулу жыйынтыкталды. Бул жерде 51-чи номердеги Ахмет Жумаев. Ахмет Жумаев өтө сонун пасты берген, топту токтотуп кала алган жок. Дастан Жолдош Атаканов да ошол ылдамдык жагынан бир аз маселе болуп атат. Жана оң канаттан барата жетпейт топко. Ооба. Канчалык ылдамдыгын күчөтпөсүн, Самир Данияров азыр топко жете алган жок. Ал албетте эс алып алып андан кийин алмашууга чыкты, андыктан негизинен эгерде топко жете турган болсо ал ылдамдыгын кошконго мүмкүнчүлүк бар эле. Катачылык жана азыр бул жерде албетте эки команданын тең баш турушулары өтө эмоционалдуу болуп атат. Ошол эле Краснов, ошол эле Ногоев чындыгында өспүрүм оюнчулар болгону менен машыктыруучулар үчүн албетте ийгилик жаратуу өтө маанилүү. Азыр Абдышата чабуулга бара жатат. Сокку жакынкы бурушка болуп калды. Дастан Жолдош Атаканов ошентип бул жерде аралыкты негизинен кыскартуу мүмкүнчүлүгү бар эле, же болбосо оң канатта дагы бир өнөктөш учуркап бара жаткан өзү сокку узатууну чечти дагы. Болгондо дагы жакынкы бурушка топту улатып алган эле. Демек Изат бул жерде ауттан топту оюнга кошкон. Оң канатта ким бар? Бул жерде Ахмет Жумаев,
Ахмет Жумаев мына топ менен баратат. Жакшы пас. Бирок өздөрүнө жетпей калды. Ошонсо дагы. Бул жерде. Демек Абдышат жа ил бир топ менен болот. Очун күрөш. Жолдош Атаканов катып жетти. Дагы деле борбордук өлтөтө үчүн күрөш. Оң канаттан жүрүш уланат. Жана ошол эле Доронов, Дастан Доронов азыр баратат. Дастан Дороновтун соккусу. Караңыздарчы, топ тизесине келип калды. Бир аз бийигирээк серпип кетти. Бул жерде негизинен албетте колдон келсе баш менен сүзгөн жакшы. Же бутка, же башка эмес, мындай ортого келип калган учурда кадимкидей ыңгайсыздык жаратат. Азыр дагы бир сокку. Жана сейф. Дарбазачы Иван Сырица тараптан. Эми бурчтан чыгаруу иш кашат, аны Илбирстин оюнчусу Арет Жанышбеков ишке ашырат. Жана алыскы бурушка азыр топ чыкты. Эсеп сандар 3-2. Ошондо алгач 1-1 болчу, андан кийин 1-2, 1-3 болду дагы. Дал ушул Дастан Доронов экинчи голун киргизип, жыйынтыгында 2-3. Азыр чындыгында бир гана гол бул жерде белгилеп турат. Эки команданын оюну. Балеми убакыт болсо уламдан улам соңуна жакындап бара жатат. Машыктыруучулардын эмоционалдуу болуп атканы дагы албетте жөн жерден эмес. Бирок мен Красновтун чындыгында мынчалык кыйкырыгына купулум толгон жок. Эми 10 жаштагы балдарга кыйкыруунун кереги барбы жокпу? Албетте жок. Аларга тескерисинче мотивация берүү керек, алардын маанайын көтөрүү керек. Азыр болсо негизинен бизде ушул жаш өспүрүмдөрдү машыктырууда машыктыруучуларга так, демек инструкциялар берилиш керек. Эмне кылганга болбойт, эмне кылганга болот дегендей. 10 жаштагы оюнчу албетте өзүнүн болгон ишенимин кетирип алышы мүмкүн, эгерде аны сын пикир менен кыйкырып элдин көзүнчө анын катачылыгын же башка нерсесин да көзгө сайып көрсөтүп баштаган учурда. Ауттан топ оюнга кошулду. Иван Сырица топ оюнга кошуп берди. Абдышата. Азыр болсо ил бирсез борбордук коргоочунун оюнун байкап көрсөңүздөр. Бирок бул жерде албетте Абдышатанын оюнчулары аларга тоскоолдук кылганга жетишкен. Бекназар азыр оюн талаасында экен. Бекназар жакшы пасты чыгарып берди жана дагы бир гол. Бул ирет Белек Сапарбеков гол жаратты. Ал дарбазачы менен бирме бир чыкты. Ошентип мүмкүнчүлүктү идеалдуу пайдаланды. Ал эми Бекназар Шаршымбеков ага сонун голдук пасты чыгарып берген эле. Эсеп ошентип 2-4. Жана азыр жолдош топко жете албайт. Анын менин оюмча ал чарчады окшойт, анткени ал аянтта өтө көп убакыт өткөрдү. Ооба, мына жолдош Атаканов оюн талаасын таштап бара жатат. Анын ордуна 81-чи номер менен Улук Теңирбергенов кирди. Улук Теңирбергенов албетте да жолдош сыяктуу узун бойлуу эмес, олбурлуу эмес, бирок албетте ал бир аз башкачараак стилдеги оюнду улантса болот. Албетте борбордук чабуулчулар деле негизинен ар түрдүү. Кээ бир оюнчулар мына Лукаку сыяктуу, биз дал ушул Дастан жолдош Атакановду ошого салыштырсак болчу да, анын ойноо стилине. Ал эми анын ордуна чыккан 81-чи номердеги оюнчу. Ал бир аз ийкемдүүрөөк оюнду албетте жүргүзө алат. Дрис Мертен сыяктуубу, же болбосо дагы ким, албетте аны ага тиешелүү деле негизинен чабуулчулар бар. Түздөн-түз чабуулга жооп берген. Азыр Абдышата.
жана сол канатка Бекназарга берди. Бекназардын алыскы бурчка чыгарып берүүсү ал жерде 52-нчи номер менен. Демек Амирхан Низамутдинов бар. Илбирс азыр каршы чабуулга чыкмак. Жана учурда Дастан Доронов матчты үчүн күрөшкөн. Топ өтө ыңгайсыз траектория менен келди. Бекназар гол! Бекназар да Шаршымбеков ушинтип алыстан соккусу менен 5-чи голду өз командасын жаратып кетти. Бекназар Шаршымбеков көрүнүштөр. Анын соккусу эгерде чоңдордуку мен мисал алганда бир Роберто Карлостукундай кетти деп ойлосок болот. Жаш оюнчулар үчүн мындай алыс аралыктан гол жаратуу албетте оор, анткени булардын соккулары толук калыптана элек. Болгону мына 10 жашка эми чыга турган оюнчулардын ушундай аралыктан болжол менен канча бир 30 метрден көбүрөөк аралыктан демек ал сокку узатып 40 метрге жакын жерден тептоо дейм. 30 метрден көбүрөөк аралыктан ошентип гол жаратып атат. Дарбаза болсо чоң футболдогудай эмес, ага караганда кичүүрөөк. Дарбазачы реакция жасаганга да ал эпизодто жетишкен жок. Эсеп ошондо 2-5. Абдыш ата ишенимдүү алдыда бара жатат. Жана азыр жөн гана Азамат Муратбеков топту оюнга кошот. Анткени Абдыш атанын оюнчусунан топ кеткен болчу, аянтты таштап. Абдыш ата негизинен өз тайпасында биринчи орунду алып, бирок кечээ Дордойго 1-8 менен утулуп калган эле, ошондуктан 3-чү орун үчүн атса алышат. Илбирс болсо өз тайпасында алар 2-чү орунду ээлеген. Ошондуктан кандайдыр бир жагынан алганда өз тайпасында 1-чү орунду алып, бирок жарым финалда утулуп калган команданын 3-чү орунду алганы логикалык жактан негизинен туура эле болот. Жана азыр кезектеги көрүнүш дал ушул Илбирс менен. Демек Абдыш ата экөө А тайпасында ойногон болчу. Жана ошондо жаңылбасам 4-0 менен Абдыш ата уттуп эле, албетте анын деле негизинен тактап көрсөк болот. Ошентип бул эки команда бири бири менен экинчи ирет бул турнирдин алкагында ойноду. Жана Катары менен экинчи жолу Абдыш ата ийгиликке ээ болду. Абдыш ата командасын куттуктайбыз. Алардын жакындарын, оюнчулардын, күйөрмандарын, машыктыруучу баш болуп мына баардык команданы демек куттуктап өтөлү. Илбирс командасына кийинки турнирлерде ийгилик каалайбыз. Албетте татыктуу оюн көрсөтүп беришти, финалдык бөлүккө чыкты, бирок бул ирет албетте аларга ийгилик жылмайган жок. Урматтуу күйөрмандар, азыр бир нече мүнөттөн кийин финалдык беттеш башталат. Анда Кайрат менен Дордой ойномокчу. Биз сиздер менен дал ошол беттештен жолугабыз. Кызматыңыздарда болсо мен Эркин Абдуллаев болуудамын.